Буга чейин 13 сот кылмыш жообуна тартылса, жакында 4 фемида өкүлүнө карата күнөөлүү деген өкүм чыккан. Алардын иши жогорку сотко чейин жетип, мыйзамсыз иштери тастыкталды. Бул тармакта коррупция гүлдөгөнүн жогорку соттун төрайымы деле моюнгалууда. Соттор действительно иш келгенде эптеп бир ныгын таап эле ошону бошотконго аракет жасашат. Андай мисалдар дагы бар. Ал тургай укук коргоо органдары деле сот тутумунун ишмердүүлүгүнө ичи жылыбай келгени айтылып жүрөт. Кылмышкерлерди эптеп кылтака илсе, соттор эркиндикке чыгарган учурлар көп эле кездешүүдө. Эмнеге сот ушундай оор кылмышкерлерди жана андай Саяпин сыяктуу кылмышкерлер эркиндикте жүрөт, а жөнөкөй эле лепешка же 20 метр шланг курдаган карапайым адамдар 5 жыл 5 жылдап сот камагынан чыга албай жүрөт да. Талдоочулардын айтымында айрымдар милиция менен прокуратураны дагы тоготпой калгандай, иш козголсо камырабай соттун чечими менен аппак болуп чыга келет. Кылмыш иштер келет, далилдер жок. Же болбосо далилдер болсо, далилдер мыйзам бузуулук менен табылган. А биздин конституцияда жазылган, эгерде далилдер мыйзам бузуу менен табылса, ал далилдер вообще мындай жок катары болуп эсептелинет депчи. Ошон үчүн эми биздин конституцияда андай норма тургандан кийин биз ага дагы көз жаба албайт экенбиз. Соттордун чыгарган өкүмүн жарыялай турган интернет сайт ачылган. Бирок айрым фемида өкүлдөрү өз чечимин интернетке чыгарууга батынбайт. Бардык эле судьялар азыр ошол сот актыларын жарыялоого даяр эмес. Жарыялабай жаткандыгын мен так айта албайм, бирок менин оюмча ошо кандайдыр бир мүмкүн өздөрүнүн күмөн саноолору барбы? Соттордун адилетсиз болуп жатканы алардын айлыгына деле чечеси жок дейт чет элдик талдоочулар. Реформирован судебная система здесь. Соттордун айлыгы деле жакшы болуп калыптыр. Тутумда коррупциянын болушу маянага деле көз каранды эмес. Сот системасын реформа кылыш үчүн комплекстүү иштерди жасаш керек. Мунун баары Кыргызстандын туруктуу өнүгүү концепциясында жазылган. Ошону ишке ашырса эле сот адилеттүүлүгүнө жетишүүгө болот. 2010 жылдан бери мурдагы бийликтерден калган соттогу коррупция мурасын жоюу, коомго таза жана адилеттүү сотторду тандоо аракеттери жүрүүдө. Коом болсо анын үзүрүн күтүүдө. Гүлнара Касымбекова, Азамат Кыдыртоктоев, Коомдук 1-канал.